Кыймылсыз мүлк болгон укуктун көчүрмөсү — бул жер агенттиги берип келген маалыматтардын бири. Ал эмнеге керек десеңиз, ар бир жаран өзүнө таандык болгон кыймылсыз мүлктү тактоо үчүн банктарга же болбосо мамлекеттик мекемелер талап кылган документтердин бири болуп эсептелинет. Эми бул маалыматты сиз Түндүк мобилдик колдонмосу аркылуу оңой жана жеңил алсаңыз болот. Кыймылсыз мүлккө болгон укуктардын көчүрмөсүн мурда жарандар биздин мекемеге келишип, очередь ке туруп, арыз тапшырып, арыз тапшыргандан кийин 5 сааттан кийин алып кетишчү. Бүгүнкү күндө кыймылсыз мүлккө болгон укуктардын көчүрмөсүн Түндүк тиркемеси аркылуу онлайн режиминде 5 мүнөттүн ичинде алса болот. Ошондуктан бул жарандарга өтө чоң жеңилдик жана убакытты көп экономдошот. Жер агенттиги берип келген маалыматтарды эми Түндүк мобилдик колдонмосу аркылуу алыңыз. Жашооңузду жеңилдетиңиз, убактыңызды үнөмдөңүз.